Ассаламу алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле адилеттүү жарандар YouTube каналынын көрөрмандары, хейтерлери, подписчиктери. Мына биз 1-2 жыл мурун мэрияга кайрылган элек бир нече адам ошол курорттун жөө басуучу пешеходный жолду жана оңдоп, кеңейтип, ыңгайлуу жөө баскандарга ыңгайлуу кылып берсеңер деп. Биз бирок суранган элек ремонтун эле кылып бергиле депчи. Мэрия эми ремонтун эле эмес, толугу менен кеңейтип, бул жерге асфальт төшөлүп, түнү жарыктыктар коюлуп, эс алуучу жерлер, площадкалар жасалып, аянтчалар ошондой планда куруп атыптыр. Мына кеңдиги бир 2-3 метр окшойт. Мына кырларды кесип, мына өзүңөр көрүп атасыңар иш жүрүп атканына. Жөө баскандарга, велосипедчи жүргөндөргө могу жолдо баспай, жүрбөй, коопсуздуу бир мындай жөө басуучулар үчүн тротуар, дорожка жасап атат. Мына иш катуу жүрүп атат бүгүнкү күндө. Өзүңөр көрүп атасыңар, бирок алдыбызда мына көрүп атасыңар машина кетип атат. Жаш балдарыны мындай люктен чыгарып алып, жол эрежесин бузуп, жаш балдарга кооптуу ситуация жаратып атат. Мына кайра эле жолду карап кетели. Кеңдиги примерно канча, бир 3 метрдей болот окшойт, эми велодорожка, пешеходный дорожка, ошондой эле бул жагы Далеевский дорожка. Бул жак мына түздүп, жол жок жерлерде бадырдын кырын кесип, мына азыркы күндө иштер жүрүп атыптыр. Бул үчүн биз администрацияга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Себеби бул жол центрден ушул жанагыдан эсептесек, медучилищенен 3,5 километр болот курортко чейин. Ошол адамдар басып, эс алып, ден соолугун чындап, ошондой эле айткандай жарыктыктар коюлса, отургучтар коюлса, ошондо түн жарымга чейин эле спортсмендерибиз чуркайт, билесиңер, ден соолугун чындаган жарандар жүрөт бул жерде. Бүгүнкү күнгө бул жолдо чуркап, жолдо басып, жолдо велосипед айдап, ошондой өтө кооптуу да жанагы положение. Эми бул жол болсо айдоочуларга жакшы, пешеходдорго жакшы, бардыга жакшы. Мына көрдүңөр. Эми быйыл ушу жыл бүткүчө аягына чейин бүтүп калса, бул жерден дагы бир нерсе кылып эптештирер булар. Сонун иш болмок. Ону футбольный академия дагы купал. Бул жакты дагы бул жактан жасаса керек. Мына азыр көрүп атасыңар, спортсмендер, балдар чуркап аткан, балдар жолдо чуркайт. Дорожка бүтүп калса, ошо дорожка менен чуркап жүрөт. Мына түшүп келдик кыйга.